Депутаттардың санын екесеге қысқартауыз. Қырғыстанды кыргызстанды біз шығарауыз. реформаларды біз жасайыз деген эле лозунг уадаларға толған баннерлер роликтер жайнап кетті го әлі. эле екен экен деп карасаң баягылар Құлақтағы кулактагы кесмелерди мынтип түшүрүп коюп делден құлақ болып қалбайлы. арыбаңыздар апрелде жаңлықтар. Партиялардың аттары гимндери уадалары үтікті сая койсоңор деле жаңырып атабы Шыдай тұрғыла, дағы бир ай кулак мейіні жешет Бүгін программаларын бағыттарын айтып үшінші шайлоушыларға жағыну атышат Тойдың эртеси да де болот дегендей шайлоуның ертесі көрөбүз элге жақын болу атқандарды. Башаяғы Аламанға 15 партия шықты. 16 алтынчы болчу бүтін кыргызстанды четтетіп қойшты. партия административтік сотко қайрылды. жыйын жетинчи сентябрга белгіленді. егер соттон утуп ала турган болсо бшк шайлоого катыштырууга милдеттүү боршайкомдун жаңы шайланган бул мүчөсү тынчтыкбек шайназаров жыйырма бешинчи сентябрга чейин убакыты бар дейт бюллетендер басылып чыккыча соттор азыр шайлоого байланыштуу иштерди тез карайт үч күндүн ичинде чечимин чыгарышат ал эми чучу кулак боюнча эгер партия соттон жеңип алса шайлоо процессинин катышуучусу болуп өзүнчө номер берилет деди тынчтыкбек шайназаров а үгүт иштерин башкалардан бир жума кечигип баштаганы үчүн бшк жооп береби эгер сот бүтүн кыргызстандын эсебине чыгарса кантсе да колдорун кармап коюшту да банерлери илинбей калды мындай бекитилген алардын деле иш планы бар да муну да эске алыш керек партия бирок эмнеси болсо да акыйкат чечим чыгат деп ишенели эмнеге акыйкат чечим деп атам анткени мыйзамды билгендер бшк мыйзамды бузду деп жатышат саясий партиялар баары эмес албетте оппозициялык делген партиялар да өз ойлорун билдирип жатышат олуттуу электораты бар абройлуу оппозициялык бүтүн кыргызстан партиясынын шайлоо жарышынан четтетилиши келечектеги парламенттин легитимдүүлүгүнө жана анын сапатына терс таасирин тийгизет деп эсептейбиз социал демократтар партиясынын билдирүүсү реформа саясий партиясынын билдирүүсүнөн бүтүн кыргызстан партиясын шайлоого катышуудан четтетүүдө шайлоо процессинин принциптерин жана учурдагы мыйзамдардын ченемдерин одоно бузууларга жол берилгендиги айдан ачык шайлоонун катышуучуларына карата тандалма мамилени оппозициянын саясий күчтөрүн атайлап куугунтуктоо деп эсептейбиз бул шайлоонун жыйынтыгынын легитимдүүлүгүнө шек туудурат ал эми тырмакчанын ичиндеги оппозициялык партиялар үн каткан жок бизге тие көрбө кокуй дешкен окшойт президент да шайлоо процесстери боюнча биринчи радиого берген маегинде өз оюн билдириптир шайлоону пайдаланып өлкөдөгү абалды козуткусу келгендер көңүл сыртында калбайт деп эскертүү берди бул сөз кимге жолдонгонун аңдап жатсаңар керек шайлоону ачык айкын өткөрүүгө өз милдетимди болушунча жумшайм деди жээнбеков ал эми жарышка чыккан партиялар шайлоо компаниясын эмнегедир анча эмес башташты анча эмес дегеним даярдыктары деге креатив деген жоқ. баннерлер баягы эле лозунгтар бири бирине эле кайталап атышат биз оңдойбуз биз жыргатабыз биз кыйынбыз болду бир партияга байланыштуу бир кызыктуу сүрөт чыкты бул партиянын сайтынын скриншоту партияга мүчө болуу үчүн деген жерінде четелдік жарандар россия федерациясынын мыйзамдарына ылайык партияга мүчө боло албайт деп жазылган россиялык бир партияныкын көчіру алышыптыр Емі ошону көчүрсө деле оңдоп қойсо Бұлатта. анан мыйзам жазбай эле көчүргүчтөр болотго булар өтіп калышса сырттан көз шайлоо темасынан кейінелі россиялық блогер илья варламов талкууланып жатады. ал чиновниктерменен менен депутаттыққа талапкерлерді талапкерлер аны қоноқтоп жатышады бишкек мэри азиз суракматов да четте қарап турбай аны коноктогон окшойт қалпақта кийгизиптир деп бул сүрөт жатат блогер бізден жолдорду сейл бақтарды шаардын геуетесін сыңғалып алып қапағылды. капа просто какой то невероятная история только регулировщик отвлекся и эти дебилы заняли перекресток то есть они просто заблокировали перекресток все никуда не едут это люди которые сигналили откуда этим баранам дают право Блогердің бұл сөздері қату тиіп жеке баракшасына коркутуулар дағы түшіп жатыптыр Атыгүл спортчуларыбыз эркекче сүйлөшүүгө чақырып жатышат я усупов Телек, хотел бы встретиться с ильей варламовым и обсудить тот вчерашний инцидент где он начинает говорить про людей где бараны и дебилы разве позволительно гостю приехать в чужую страну и обсуждать такие моменты если ты мужчина давай встретимся и переговорим и обсудим кто здесь баран и дебил экономикалык кылмыштуулукка қаршы күрөшүү боюнча қызматы опузалап пара талап УКМК-ның екі қызматкерін қармашты. Қармалғандар өзлөрүн фитбол қызматкерлері қатары тааныштырып пара талап кылышкан бирок кимден эмнеге талап кылышканын ачыкташкан емес. қармалғандар иимдин баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө қаршы күреші қызматының уақытылу қармаучу жайына кармалышыптыр коррупция деп қалдық, өткенде егемендік күні Ақын Алы туткучов президенттің алдында коррупцияны ұрға салбады өлі. ырдаган сайын негедир ырдагым келет сөз қызып а бирок деп жатат қаптал жақтан көз қызып. дал ушул айтқандары ойынша бүгін президент үйін қатты. ал ақынды ырынан жаман нерсе іздеп керегі жоқ деген ойын білдірген. Алы акыныбыз мамлекеттік саясатты тағырақ айтқанда менің президенттік ішімдегі негізгі бағыттарды ырға салды Бұл албетте коомчулуктун көңілім бурат Ақын бірінші кезекте элдин жарчысы да элди түйшөлткөн маселелерди угуп атам биз ашық коомбуз ал көйгөйлерді қапқа салып беките албайбыз Бұл маселелер бойынша эки жылдан бері айтып келе жатам бажыда эле көп тармақтарда абал ошондой болып келген болып жатқан көріп жатқан нерселер менен жатабыз менин өлкөнү санариптештирүү боюнча саясатымдын бирден бир максаты ошол адам фактарын жокко чыгаруу барган жерімде бир бажы салык емес, сот системасына айыл өкмөтүнө кіріп жатқан санарип саясатын текшерип жатам аалы акыныбыз ошол саясатымды ырға салды Менімше аалы мырза жатқан жаткан саясатымды элибизге дағы жақындатты. мен мына ушундай қауыл алдым Менің президенттік ішімде ақындар ұшынтып ырдап коррупционерин коррупционер деп коомдун оорусун көзгі сайып көрсетіп турса мындан жаман нерсе іздеп керегі жоқты ойлайым. Деді Соромбай сооронбай жээнбеков Президенттің бұл пікіріне қандай дейсиңер комментарийлерге өз ойыңыздарды жазсаңыздар болот Аменсілерменен арқаптаға чейін менен аман тұрыңыздар.